Ар кыяматта дейт, инсандын таманы, инсандын буту жерден үзүлбөйт. Тактап айтканда, инсандар бейишке деп же тозокко деп да бөлүнбөйт, төрт суроого жооп бергенге чейин деп. Ар бирибизге бериле турган кыяматта төрт суроо бар экен. Мына ошол төрт суроону ар бирибиз кайдыгер болбойлу. Биринчиси: ан умрихи фима абла. Өмүрүңдү кандай өткөздүң? Өмүрүңдү деген эмне менен өткөздүң? Кандай жашадың бул жерде? Ибадат менен жашадыңбы же ибадатсыз жашадыңбы? Жибрил алейхисалам пайгамбар алейхисаламга айтып келип, бир сөздү айтат: «Я Мухаммад, э Мухаммад алейхисалам, сен каалаганча жаша, фа майитун, албетте сен өлөсүң», — деди. Каалаганча дегени, сен каала намаз менен жаша, каала намазсыз жаша, каала зекетиң берип жаша, каала зекетиң бербей жаша, каала бузукулукка барып жаша, каала туура жол менен жаша, каала тоюңду шариятка муафык кылып жаша, каала шайтанга муафык кылып жаша, шайтандын аркасынан ээрчип жаша, айырмасы жок. Майитун, албетте бир күн баары бир өлөсүң, деди. Сен каалаган ишиңди кыл, албетте ар бирине жооп бересиң, деди. Ар бир кылган нерсеңе жооп бересиң, деди. Ар бир кылган амалыңдын сурак сабалы сөзсүз болот, деди. Жибрил алейхисаламдын пайгамбар алейхисаламга айткан бул осуяты сиз менен бизге дагы осуят, туугандар. Мына хадисте да айтып атат, инсан кыяматта төрт суроого сөзсүз жооп берет. Алардын бирөөсү: өмүрүңдү кандай өткөздүң, эмне менен өткөздүң өмүрүңдү? Экинчи суроосу: экинчиси, жаштыгыңды эмне менен балээледиң, жаштыгың кандай өтүп кетти? Эми аксакалдарда ал нерсе кайтып келбес, бирок жаштар, бизде ал мүмкүнчүлүк бар. Азыр мен али жашмын, мен али эми 25ке чыктым, мен али эми 20га чыктым деп жүрбөйлү. О алдыңкылар 20 жашта дүйнөнү дүркүрөтүп турган, бир элди башкарып турган, а сен 25ке чыккансың, бир катын ала албай жүрөсүң. Мындайча айткандачы, башка нерсени коелу, бир нерсени чече албай жүрөсүң. Жаштар, ошон үчүн келиңиздер. Жаштыгыбыз эмне менен кетип атат ар бирибиздин? Жаштар дагы мына телефон деген нерсеге кирип алган. Бул телефондон чыгыш өтө кыйын болуп атат. Түнү менен игра ойнойт, түнү менен башка кылат. Могул жерде бильярдкана ачып алган, бильярдканада түнү менен чыгышат. Наузубилля, кудай сактасын. Кыяматта суралабыз ушул жаштыгыбызды кандай өткөзгөнүбүздү. Жаштыгыбыз эмне менен өткөн? Бильярд менен өткөнбү, жакшылык менен өткөнбү? Ар биринин сурак сабалы бар кыяматка барганда.